Кунтур. Бул жерде өлкөбүздөгү өнөр жай жана турмуш тиричилик калдыктарын жок кылуучу эң заманбап жайлар курулган. Дале ушул жерде эң чоң штаттагы кызматкерлер менен эң ири алтын ген ишканасынын эң көп сандагы жогорку техникалык өндүрүштүк объектлери жайгашкан. Бирок бир дагы таштандык төгүндүлөрү, бир дагы ыргытылган баштыкчалар же жолдун жээгинде акыр чикир темир тезектерди көрүүгө мүмкүн эмес. Мына ушул учурда ашканада тыгын байкалат. Саат 4-төн 8-ге чейин баардык объектлердеги жумушчулар бул жака агылып, ысык тамак, мөмө жемиш жана жипар жыттуу чай ичкени келишет. Ушул саатта түнкү нөөмөт дагы башталат. Күндүзгүлөр болсо эс алууга шашылса, башкалардын жумушу башталат. Кечинде жана эртең менен ашкана аркылуу болжол менен 1,5 миңдей киши өтөт. Тагыраак айтканда, Кумтөрдө иштегендердин баары бир маалда келишет. Компаниянын эсептөөлөрү боюнча ар бир кызматкер күнүнө 1,5 килограмм таштанды чыгарат. Аларга тамак аш калдыктары, кагаз, суулардын желим шишелери жана ар түрдүү кутуланган материалдар кирет. Башкача айтканда, бийик тоолуу ген жеринин экологтору белгилеген 2 тоннадай турмуш тиричилик катуу таштандылары чогулат. Бардык эле өндүрүш иштеринин натыйжасында таштандылар топтолот. Айлана чөйрөгө таштандылардын таасирин төмөндөтүү үчүн биздин компания калдыктарды жөндөө программасын иштеп чыккан. Башкача айтканда, аларды кайрадан иштетүү. Бул процессте биздин милдетибиз таштандыларды туура сорттоону текшерүү болуп саналат. Кыргызстан калдыктар менен кантип күрөшүүдө? Адатта бардыгын бирдей топтоп, таштандылар төкчү жерге ыргытылат. Канча жылдардан бери турмуш тиричилик, өндүрүштүк жана уулуу калдыктардын айынан айлана чөйрөгө зыяны тийип келатат. Ал эми Кумтөр таштандыларды эмне кылууда? Алар бардыгын чогултуп, сорттоп, өз-өзүнчө бөлүштүрүп жана кайра иштетүүгө жөнөтөт. Кайра иштетүүдөн кийин бир аз гана бөлүмү калат. Алар катуу тиричилик калдыктары, ар түрдүү химиялык заттардын кутуланган материалдары бар. Опасные отходы мы утилизируем. Кооптуу таштандыларды биз полигондордо жок кылабыз. Бизде коркунучтуу таштандылар үчүн атайын полигондор бар. Ал жерде бир бульдозер жана бир жүктөгүч иштейт. И один погрузчик. Коркунучтуу калдыктарга мисалы химиялык заттарды кутулоочу материалдар кирет. Алар радиоактивдүү эмес, бирок кооптуу болуп саналат. Ошондой эле мындай таштандыларга автоунаа майларына булганган нерселер кирет. Алар мейлейлер, майда чүйдө нерселер жана иш кийимдери. Ал эми автоунаа майлары дагы мүмкүнчүлүккө жараша иштетилет. У нас в гаражах для техники используют. Биздин гараждарда техника үчүн антифриз, кыймылдаткыч жана гидротехникалык майлар колдонулат. Бардык колдонулган майлар атайын контейнерде чогулат. Башкача айтканда, иштетилген майлар өзүнчө жыйналат. Сбор отработанного масла. Чогултулган майлар ген жеринен башка жерге ташылып, майлардын экинчи өмүрү башталат. Кумтөрдө бул зыяндуу заттын бир дагы тамчысы жер кырчышында калбаш үчүн аларды топтоо жана ташууда атайын жылчыксыз бекитилген контейнерлер колдонулат. Белгилей кетчү жагдай кооптуу жана уулуу калдыктар, кадимки тиричилик таштандылары сыяктуу кынтыксыз жок кылынат. Полигон построен. Полигон бардык талаптарга ылайык курулган. Анын түбү плёнка менен төшөлүп чапталган. Тагыраак айтканда, толугу менен жылчыксыз бекитилген. Бизде эч нерсе жылжып чыкпайт. Бардыгы стандарттарга жана нормаларга жооп берет. Полигон дубал менен курчалган. Жаныбарлар дээрлик кире албайт. Ал эми куштар үчүн үстү кабат-кабат топурак төгүлүп, түздөлүп жабылган. Бир караганда объект дубал аркасында жабылуу экендиги байкалбайт. Бул жерде борбордун таштанды жайы сыяктуу чыдагыс жит дагы жок. Кумтөрдүн таштанды жайы Кыргызстандагы жападан жалгыз, бардык тиешелүү санитардык жана өнөр жай стандарттарына жооп берген объект болуп саналат. Бийик тоолуу ген жеринде дээрлик бардыгы сортолот. Таштандылар турак жай лагериндеги бардык өндүрүштүк объектлерде өз-өзүнчө чогултулат. Күн сайын биз ген жери аймагында таштандылардын туура сортолушуна көзөмөл жүргүзөбүз. Биздин ген жеринде 3 түрдүү таштандылар чыгат. Бул өнөр жай калдыктары, катуу тиричилик таштандылары жана кооптуу, коркунучтуу материалдар кирет. Бардык таштандылар контейнерлерде топтолот.
оор техникаларды оңдоп түзүү устаканасындагы мегашопто таштандылар үчүн өзүнчө контейнерлер коюлган. Мисалы, картондорду башка жыйнаган, металл, желим жана май чыпкалагычтарын өз-өзүнчө чогулткан жерлер бар. Далее идет у нас контейнер для шлангов. Андан кийин бизде майлардын чыпкалагычы боюнча контейнерлер бар. Мисалы, ал контейнерлерди ачсак дагы, биз гаражда бир түстөгү челектерди колдонобуз. Мына ал сыяктуу желим контейнерлер пайдаланылат. Андан кийин булардын толгонуна жараша контейнерлерге жүктөйбүз. Мисалы, ушундай май чыпкалагычтарды болсо, бизде ар бир гаражда пресс-машиналар бар. Алар аркылууга дегенде пресстеп, майларын сыгып алгандан соң гана контейнерлерге жайгаштырабыз. Мы его прессуем. После сливаем его, а потом уже закидываем в этот контейнер. Таштандыларга толтурулган контейнерлерди, а дегенде бардык эрежелерге ылайык мөөр басуу керек. Когда заполняется контейнер, вызываем security и... Качан гана контейнерлер толгон кезде, иш жеринин мастери сакчыларды чакырып, коопсуздук кызматкерлери жанында бекитип, мөөр басылат. Андан кийин бизди чакырышып, контейнерлерди алып кетебиз. Присутствие сотрудника СБ, мы закрываем и пломбируем этот контейнер и... Грузим. Туура толтурулган жана текшерилген контейнер белгилүү бир түрдөгү калдыктар менен таштандыларды кайрадан иштеткен көмөкчү чарбаларга жөнөтүлөт. Бир учурларда Кумтөрдө мындай контейнерлерди жыйнаган таштанды жайы бар болчу. Бирок ал толугу менен жок кылынган. Кыргызстанда бир дагы ишкана мындай кадамдар менен сыймыктана албайт. Таштандылардын жарымы иштетилген абалда Кумтөргө кайрадан алынып келет. Мисалы, темир калдыктарынын тарыхы ушундай болуп саналат. Ген жеринин алтын ылгалоочу фабрикасына жыл сайын 8000 тоннага жакын болот шариктер, алтын кендүү тектерди майдалоого керектелет. Мурда 2012 жылга чейин мындай шарлар түздөн-түз чет өлкөдөн алынчу. Андан кийин Чүй облусунда чыккан чакан бир компания Кумтөрдөгү металлдарды эритип, алардан тегирменде кем майдалоочу ошондой шариктерди чыгара баштаган. Тегирменде жарым жартылай майдалоочу 110 мм шарлар колдонулат. Алар иштетилгенден кийин 70 мм чейин жешилип калат жана жүктөөчү тор тешиктери аркылуу чыгарылат. 70 мм шарлар тегирменде кайрадан колдонулат. Мындан тышкары жүктөөчү тор тешиктерден сынган шарлар металл сыныктары катарында топтолот. Талкалоо процессинде кээ бир шарлар ушунчалык өлчөмгө чейин кичирейип кетет. Анын натыйжасында кичирейген шарларды андан ары кайрадан шар тегирмендеринде пайдаланабыз. Мындан тышкары бул шарлар сынат жана темир сыныктары катарында топтолот. Алардан дагы кайрадан дале ушундай шарларды жасатып алабыз. 2015 жылдын жыйынтыгы боюнча ген жери өзү иштеткен металлдан 3 миллион долларга чейин шар сатып алган. Ал эми колдонулган дөңгөлөктөрдөн желим бут сүргүчтөрдү, оюн аянттарына жапкычтарды жана үйлөрдү жылуулоочу каражаттарды чыгарышат. Желим материалдан көп нерселер жасалат. Бир эле дөңгөлөктүн салмагы дээрлик 3 тоннага чейин жетет. Экимин 15 жыл боюнча кенжери кайрадан иштетүүгө дээрлик 3,5 миң тонна металл сыныктарын, 1000 тонна тактай, 25 тонна кагаз жана 1000 тоннадан ашык дөңгөлөктөр жөнөткөн. Мындан кийин дагы таштандыларды сорттоо кылдат жүргүзүлүп, кайра иштетүүчү жана экинчи өмүр берүүчү таштандылардын көлөмү өсмөкчү. Кумтөр бүгүнкү күнү ушундай кеңири масштабта таштандыларды топтоп, өз-өзүнчө иштете алган алгачкы ишкана болуп саналат. Буга өнөр жай объекттер гана теңелбестен, шаар, айылдар жана албетте Кыргызстандын борбору дагы өсүп, өнүксө болот.